кыздар юбка. Биринчиден мен силерге айтат элем, бүгүнкү биринчи жаз майрамыңар менен жакшы маалга менен салатты баштайбыз. Бүгүнкү темабыз юбка. Орозгүл Каработоеванын иши таң эрте 9-да мына ушул чакан тигүү цехте башталат. Күн сайын аялдарга тигүүчүлүк курсун өтүп, мындагы кыз келиндерге кийимдерди тигүүнү, бычууну үйрөтөт. Учурда кыз чебер цехинде 4 жумушчу атайын буйрутмаларды кабыл алып, күн сайын түрдүү кийимдерди кардарлардын табитине жараша тигип берет. Алгач ирет үйдө эле баштаганбыз. Өзүм эне болгондуктан балдарды караганча үйдө эле ачып иштей баштаганмын. Улам кардарлар көбөйгөн сайын өзүм жетишпей калып, жумушчуларды үйдө эле ишке алганмын. Бир жумушчу, эки жумушчу кошкондон кийин, бизде карасам клиент көбөйгөндөн кийин 2018-жылы ушул жердеге келип ачып жумушчуларды ишке алып иштей баштаганбыз. 2018-жылы регистрациядан өтүп, жеке ишкер болуп катталып, реставрация деп ачып иштей баштаганбыз. Алгач эки жумушчу иштеген, өзүм менен 3 болгон. Кийин улам кардарлар көбөйгөн сайын дагы 2 жумушчуну кошуп алганбыз. 4 жумушчуну иштетип жаттык. Мен келгениме 1 ай болуп калды. Биринчи келгенде эч нерсени билбейт болчумун. Анан келип ошо тиккенди, анан бычканды үйрөнүп калдым. Орозгүлжө сабактарды жакшы берет. Мен Орозгүлжө ыраазычылыгымды билдирип кетем. Мына кепил картуу сеткабызды кырып алабыз. Каарманыбыз 2018-жылдан баштап жеке ишкерликке өткөн. Ошол жылдардан тарта кардарлардын саны күн санап өсүп отуруп, бүгүнкү күндө чакан цехтен миңдеген кийимдер тигилет. Ал эми даяр болгон товарлар ички базарларга сатыкка чыгат. Швейный цехли иштетебиз. Ошондо элдер суроо талап болгон, келгенден кызыбызды өзүбүздөй кылып, чебер кылып, окутуп, үйрөтүп бересиңби дегенде ойлогонбуз, демек кыздарды деле окутса болот деп. Суроо талап жогору болгондуктан 3-5 кызды окутуп жаттык. Кийин 2021-жылы кыздарды группаларды, топторду түзүп, окутуп, тигип, үйрөтүп баштадык. Элет тигишкер айым экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү максатында ар тармакта иш алып барууда. Каарманыбыз оор абалга чектөөлөргө карабастан элдин жашоо деңгээлин жогорулатууга умтулуп, түрдүү кыйынчылыктарды жеңип, өлкөбүздүн өсүп өнүгүшүнө салым кошууда. Мында тигүү цехин кеңейтип, жумушчулардын санын көбөйтүү аракетинде. Жакында эле чек арадагы аялдарды колдоо максатында жаңы тигүү цехин чек арадагы Көкташ айылына ачкан. Учурда аймактагы аялдар бекер отурбастан жумуш менен алек болууда. Бизде бар эле тигилет, буйртмадан отказ жок. Жеңил моделдеги кийимдерден баштап, оор пальто, той кечелерге көйнөктөрдөн бери тигилет. Жеке заказдарды деле тигебиз, оптом заказдарды деле тигебиз. Биздин кардарлар базардагы сатуучуларга тапшырабыз. Мектептер, садиктер, униформа, той кече көйнөктөрү, мектеп формалары, спорттук кийимдер дегеле бизде баары тигилет. Өлкөбүздө тигүү тармагын алдыга жылдырып, жеке ишкердик менен алектенгендердин саны өсүүдө. Тигүү тармагы менен бутка турса болоорун бул жерде иштеп жаткан жумушчулар да айтат. Алгачкы жумуш ордун кыз чебер тигүү цехинен баштаган Малика Казнабекова шаарда жумуш орундары түзүлүп жатканын айтып, жумушчуларга иштөөгө мүмкүнчүлүк түзүлгөнүнө ыраазы. Сабактары учурунда башка өзүнүн башка алып келген жөн эле бул эме боюнча эмес, бул тармак боюнча эмес, башка мотивационный сабактарды дагы кошуп алып барат да. Өзү изденип, окуп, дагы эле өзү деле билим алып, анан калганды бул жакта кыздарга дагы берип келип атат. Окус боюнча. Заказдар, ар кандай заказдарды алат. Ошо элдин көңүлүн тапканга аракет кылып. Аялдардын ишмердүүлүк менен алектенүүсү үчүн мамлекет зарыл болгон шарттарды түзүп берип, чакан жана орто бизнести колдоого багытталган бир катар чараларды кабыл алган. Быйылкы жылда мамлекет ишкерлердин укугун коргоо жана аларды колдоого өзгөчө көңүл бурууда. Нурзат Кабылжан кызы, Жыргал Абдижалил уулу, Алтын беш жаңтары. Жашоого башкача көз караш менен карап, жакшы жашоого умтулуп, аракет кылып жашай баштайт. Үчүнчү жагынан үнөмдөө жагы болот. Мисалы